Эми мына строительство боюнча мен строительство сурайын деп атам да, Нурдан Кемелевич. Давайте конкретный нерсени сурайлы. Мынау ипотека боюнча. Ипотека качан башталды эле? Ипотека үйлөрү Нарында. Бир жыл болуп калды башталганда. Биякта 2023 жылы башталган. Билбейсизби? Ким куруп атат аны? ГИК куруп атат. ГИК. Так. Мына былтыры күздө мен келгенде ушул ипотека биринчи, экинчи этаж турат эле да. Былтыры мен ноябрда келгем. Азыр келип өтүп келатып көрдүм, үчүнчү, төртүнчү этаж болуп калыптыр. То есть 6 ай, 7 айда бир этаж гана көтөрүлүптүр. Бул эмне деген курулуш? Анда биз тогуз этажды дагы 7-8 жыл курабыз. Ушундайбы? Камчы Куршаевич, маселе биякта бетондон проблема болуп. Эмне кылыш керек? Ким чечиш керек аны? Чечишибиз. Не, мен келип чечип берейин бетонду? Же ким, не, президент келип чечип бериш керекпи? Организуйтесь. Местные органы власти, так, губернатор, аким, мэрлер бар. Сиз министр транспорта, то есть министр строительства, так, и соответствующий ГИКпи, кайсынысы бар. Чечкиле да ушул маселелерди. Отургула, чечкиле да. Бетон жок болсо эмне кылышыбыз керек биз? Андан Нарынды курбай эле коелу анда. Бетон жок деп курбай эле коелу. Мына айтып атпаймынбы? Бир жылда бир этаж көтөрүлүптүр. Мен муну таң калдым просто. Мына биз ГИКтин үйлөрү курулуп атат башка жакта деле. Бир жылда тогуз этажды куруп бүтүп, ишке берип атышат. А бул жерде бир жылда бир этаж курулуптур. Бир этаж. Элдин айтканчалык бар. Эл туура эле айтып атат. Мына эл көрүп атат да, муну эл муну айтып атпаймынбы? Көзү менен көрүп атат да, туурабы? Эл көрүп атат, карап атат, а ипотека деп жылды алдайсыңар. Ипотекадан сага квартира берем, ипотекадан квартира аласың деп жылда айтабыз. А жылда бир этаждан курулуп атат. Ушундай болсо, Нарындын ипотекасы бүгүнкү темп менен курула турган болсо, дагы 7-8 жыл курулат. Ошондуктан ушуну колго алыңыз. Макулбу? Өзүңүз министр катары, министр строительства и архитектуры деп атайы быйыл түзүлдү. Президентибиздин демилгеси менен. Себеби президентибиз көрүп атат. Жер жерлерде Кыргызстанда азыр бүгүнкү күндө укмуш көп курулуштар болуп атат. Ушулардын баарын контролдош керек. Ушулардын баарынын эффективдүүлүгүн караш керек. Ушулардын баардыгынын пайдалуулугун караш керек деп туруп атайын министерство кылды. Туурабы? Сиз биринчи министрсиз ушул министерстводо. Давайте, вот возьмите, өзүңүзгө контролго алыңыз. Макулбу? Контролго алыңыз. Нарындагы ипотека качан бүтөт эми ошондо? Жооп бериңизчи. Отуруп алып айта бериңиз. Отуруңуз. Отуруңуз сиз дагы. Микрофон өчүрүп коюңуз. Айта бериңиз. Вот, Камчы Куршаевич, азыр сиз туура айтып кеттиңиз. Бетонный завод чечилди. Баардыгы курулуп бүттү. Азыр лабораториясына заключение соответствие сертификатын берсе, бүт, буюрса, 2 ай, 3 айдын ичинде эле уже бул жумуш бүтөт. Так, токтоп туруң анда, давайте. Вот мен баардыгыңарды сөзүңөргө, каждый должен отвечать за свое слово деп коеюн. Туурабы? Бизде союз маалында ошентип койчу эле. Азыркылар билбейм, жооп береби, жооп бербейби. 3 айда ипотека Нарында курулуп бүтөт деди. Туурабы? Бүтөт, ооба. Бетон Мэр города, жазып алың өзүңүзгө. Нарында дегенде Нарын шаарында болуп атат да. Сиз жазып алыңыз өзүңүзгө. 3 айда Нарындагы ипотека курулуп бүтүп, буюрса, Кудайым буюрса, ошо быйыл күздө сентябрь, октябрь айларына ипотека кирип жашап калышат, э? Ооба. Мына, все. Жазыңыз. Бизде бир эле бетон маселеси проблема болуп, бүт Всё, чечилди. Мына бетон маселеси чечилди. Асфальт маселеси чечилди буюрса. Ушуга чейин чечилбей жүргөн, туурабы? Эми мына 3-4 айда бүтөт.